Мынакей, абырой. Могу туяктары набайынандай эле бар экен, а? Ооба. Аргымак. Мен бир 2-3 жыл катары Москвага бардымбы? Ошондо Подольскийден Нуралин ажынын ат деп, мунун короо жайына чейин, улактарына чейин таза тамаша кылып, Ростовдо кызыгып өзүм да мингенмин. Мен да жана чоң атка аябай куштармын го. Ошол ат быйыл биздин мына Кыргызстанга, Жалал Абадка келген. Азыр сатууга чыгып атат. Чубалдарга колун өтүптүр. Нуралы ажынын акеси Эрал ажыга. Маалыматын бүгүн берейин. Сатууга чыгып атат. Өткөндө Эрал ака айтып атты эле, сатам, тартып бер деп. Ана мына болуп туруп, кол тийбей, шашылыш болуп, анан бул жака өтүптүр да. Баскан турганын байкасаңыздар, мен маалыматын берейин. Өзүнөн да сурап алып берейин, билгенимди айтайын, ат сүйүүчүсү катары Москвада көргөндөрүмдү кошоюн. Те Алтайгача барып чабылып жүргөн ат болуш керек бул. Беш бешке дагы. Калган Москвадагы улактар дагы. Абыройду кармап, улакка токуганы кетип атат. Чынтемирдин жээндери Ырысбекке ашып атат. Жок, не, чабандоз, чабандоз, не трогай. Келиңиз, Нурал ажы. Сорун кут болсун. Омин, баталарыңыз кабыл болсун. Час баке, Хуршет, час! Дамалган ушундай экен мунун? Эмеге кирбейт а, кырылдакка? А, Кумар? Кырылдаганга кирбейт а? Билбейм, бирок ажака ушундай эле деди да. Башынан бери эле. Күш, күш деп дамалат экен да. Өзү Орусияда туулган, атагы Алтайга чейин угулган. Айтылуу Абырой деген аты менен. Чоң ат издегендер мына бүгүн кабарлашып көрө бересиңер. Чоң бирок. Буну айгырга алсаң деле, сынга минсең деле. Кумар, атты токтото турайлы, Абыройду. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Абырой силердин колдо экен да? Ооба, биздин колго тийип калды. Жазда келди беле Эрал ажыга? Ооба, жазда келген экен. Москвадан келиптир. Эрал ажыга деле подарок болуп келген окшойт. Укасына деле подарок болуп келген экен өзү негизи. Белек, подарок экен да бул өстүп, а? Белек болуп келген. Анан эми породасы алар дагы билишпептир. Жашы 3 асы экен. 3 асы, 6 жаш. Ооба. 6 жаш. Анан эми улак булагын баягындай айланып турган топтордо жакшы экен ошондой жерлерде. Шагыраган жерге жакшы. Ооба, шагыраган жерлерге. А улагын ушу сорундарды ушу Россияда алыптыр. Жакшы сорундардын баардыгын алыптыр. Анан ажака ушу кичине керек болуп атат, сатышым керек дегенинен биз барып алып калдык эми насип экен. Жакшы экен. Биз дагы кичине баягы чай пул чыгып калабы деген ой менен алып. Тиричилик. Ооба, тиричилик. Жакшы экен. Боюн ченебедиңби? Же, боюн өлчөбөдүм. Чоң ат бирок. Бою 70тин үстү болуш керек, 70. Өлүп барат, 70 чыкса керек деп атам. Ооба, чоң. Мен буга кызыгып Подольскийге бир 3-4 жол, 2 жыл, 3 жыл катары бардым, барып аттым да ошондо ар жылы ушунун короосуна. Кулундарын көргөм, азыр видеосун кошуп коем, Кумар. Ооба. Балдарынчы. Ютубтан хам көрүп калып аттык. Баягы минип нарак бирок кичине. Улактары да бар экен. Алтын кур дагы эмне 80 000 рубльга таштаган жерлер бар экен. Ооба. Москвада чабылып жүргөн ат да. Жакшы эле результат кылган экен да аякта. Бул жерде чабылбады деле ошо. Ажака бир эки улак барыптыр. Кан калмак чыңга бир барыптыр, анан мына немеге. Ошол жерде деле аралашып эле жүрүптүр. Анан биз барып көрбөй калдык. Эми ажака өзүнүн айтышы боюнча да. Бул жанагындай бир пулу көп адам алып аралап, Ошондой эс алып жүрө турган ат да, айгыр коюп, мисалы, а? Үстүндө урунду болбой, үстүндө жүрөт эми. Ооба. Жакшы экен. Жеп ичкен ден соолугуна жок, кудай кааласа. Эч бир баягындай неме жаман адаты жок экен, иштеп тебип берейин деген. Жакшы. Бергенин жеп, сонун болуп эле турат экен ушу. Буту кол ден соолугу бар мыкты? Буту колу ден соолугу жакшы, кудай кааласа. Жакшы. Мен жакындан тартайын анда Абыройдун. Абыройдун минген видеомду да кошуп коем. Чоңдугуна кызыгып мингем. Бир эки улак салам деп, шарт убакыт болбой атты окшойт, ат тартып жүрүп. Москвада буга кызыгып минем деп. Бирок бою жаман бойлуу да, азуулары. Анан бир бала кулунан сурадым да мунунчу. Москвадан алып кетели, анан аттар барып келип атат десем, Нурал ажы быйылдан кийинкиден берейин, быйыл ушу сатып ийдим деди, белек кылдым деди, ушундай деп аткан да. Жакшы экен, мына төшү. Мынау туяктары набайынандай эле бар экен, а? Ооба. Туяктар эми 4 бут менен кармап турганы. Соор жагына. Мобул жака айдачы, арт жагын да бир тартып коелу. Абройдун ээси Нурал ажынын үйүндө конок болгом эки үч жолу, аябай жакшы коноктогон. Чоң ат, мындай бийик ат да чындап. Те Алтайга чейин барып защитага чабылып атты, ушундай болуп аткан да бул. Анан улактар мен бир ошол видеосу барбы, жокпу, билбейм, бир Москвада улакта баягы Рысбектиби, Ратбектиби, бир тажик кармаганда ат салып аңтарып тебелеп таштаган да тажикти. Кийин уруш чыгып кете жазып кыргыз тажик. Ушундай болду окшойт эле бир. Бурулгандар жакшы экен. Повороттору жакшы экен. Мен да муну эми көрүп жүргөн ат сүйүүчүсү катары айтып атам да эми көргөндөрүм. Кошумчалап коеюн. Булар көрбөгөндөрдүн мен жеринен барып көргөндөрүмү айтып атам. Ошол жактарын да туура түшүнгүлө анан. Жалгыз атты чатак коет экен, биздин эми көрүп калганыбызчы. А? Жалгыз атты өзөртө уруп. Ой. Бул абройдун эмесин канча коебуз эми баасын? Бунун баасы 7000 доллар деп эле коет. 7000 доллар. Жакшы. Жакшы экен. Бизге деле жакшы эле пулга келди. Кайсы номер? Сенин номеруңа чалабызбы? Жок, азыр. Номерди карасаң. Субагайлыгын, бою башын, бийиктигин баарын байкасаңыздар болот мынакей. Айгыр коюп бейне кылдайм дегендер дагы, минип алып мындай бир эс алам дегендер дагы. Канча экен? +996 774 774 50 50 5 86. 35 86. WhatsApp прямой бар, а? Ооба, экөө тең ушунда. Дагы бир кайталап койсун. Так, 74 менен 50 35 86. Ушул номерларга. Жалал Абад областы, Сузак району, жерге талайлы. Кимге жаккан болсо, мына абройдун жаңы ээлерине чала бересиңер. Подольскийдин аксакалы, абройдун ээси, жерге талдын жергиликтүү кулуну Нөкө Нуралы ажы да сөз кезеги, бата дубасын берсин. Алла разы болсун. Аброй керек табы мынанда. Нуралы Хажакамистин аброй аты бар мага. Аты мынакей. Биринчи болуп чыгып кетти ат. Камчың барбы? Камчын алып келчи. Камчы. Бул кайсы породонун? Белоруссиядан келген да түгү. Түбү. Үчүн жерден кәрим бир неме айтып коеюн, мына ат караң. Элдер мына 1.70 андай мындай дей берет го аттарды. Мына менин боюм 1.82. Мына ол ат 1.71, таптаза. Баягындай уровень сүрүн элдер мындай кыла берет го. Уровень, евро уровень деген го, евро уровеньден менин өлчөгөнүм бирдей эле чыгат да. Эч ашыкча чыгат. Кээ бирлер рулетка менен кылсаң пас болот, а мындай дей берет го. 71 аттын карасаң. Чоң ат бирок. Эң чоң ат ушул. Ошого бу биракка бурсаң, башын биракка бур. Арты менен киргиз. Бул туурасынан батабы аброй? Ичине кысылат бирок. Калгыдай бунун. Аброй чоң экен де. Аброй туурасынан баткыдай эмес. Ha, батты, батып кетти, батып кетти. Батты. Карачы. Жабылды, мына кара. Элдер, өзүң өт, элдер. Мына кара дейсизби, абройдун баласы? Күлттөргө мынандай уу. А мына алдагы бир Мыналар адамга ушун жакын экен, а? Неме, булар кичинеден жем жеп аткан да. Карды кышта. Азыр биздин тайларды кармайм десең, жээнди болуп карматпай качып жинделик кылышат го. Мына немеси бул эмес, карматпай айланбаган. Чоң экен, чоң экен, төштү карачы. Бул энеси кичинекей эле, бирок неме да. Мына зор экен төштү, салам фалан. Мына дагы зор экен.